Салам, баарыңыздарга дагы бир жолу. Ал эми азыр сиздерге 17- жана 18-каталогдо именно биздин команда үчүн коюлуп жаткан лотереялар боюнча да айткым келип жатат. Аны баарыңыздар билесиздер: 62 лотереясы жана күмүш набор лотереясы, ошондой эле Рената сериясынын лотереясы. Эми кантип катышса болот, кантип утсак болот, ошол боюнча дагы айта кетейин. Алтын шакек лотереясына беш адам каттап, аларды биринчи шагтан өткөргөнгө жардам бересиз. Биринчи шагтан өткөрүүгө жардам берүү деген бул каталогдун аркасындагы условияны аткарууга жардамдашабыз. Бул жерде 2100 сомго заказ берсе, сиздерге ушундай сонун Глэм Тим сериясынын палетасы келет деп түшүндүрөсүздөр дагы, ал адамды актив кыласыздар. Ал эми 2100 сомго эмнелерди алса болот? Бул боюнча мен сиздерге кечээ күнү сабак өтүп бергем. 2100 сомго эмнелерди алса болот? Жөн эле күнүмдүк тиричиликте биз колдонуп жаткан продукцияларды алып эле, кийинки каталогдо, 18-каталогдо мына палетаны алат жакшынакай. Ал эми сиздер беш адамга ушул нерсени түшүндүрсөңүздөр, Алтын шакек лотереясына катышасыздар. Өзүңүздөрдүн жеке баллыңыздар 20 балл болуш керек, сөзсүз 20 балл болуш керек. Бул сиз шаг подаркаңызды алыш үчүн жапкан суммадан деле 20 балл болуп калышы мүмкүн. Ошондой болсо да, заказ кетирип жатканда баллыңызды бир карап коесуз. Эгерде 17, 18 болуп аткан болсо, анда 20га дейинге жеткирип коюшуңуз керек сөзсүз. Болбосо анда бул Алтын шакек лотереясына катышууга мүмкүнчүлүгүңүз болбой калат. Экинчиден, эгерде сиз 15 балл жаап жана үч адамды актив кылган болсоңуз, анда сизге күмүш набору келет. Ошондой эле өзүңүз заказ кетирдиңиз жана эки адамга ушул каталогдун аркасындагы шартты түшүндүрүп, айтып берип, эки адамды актив кылган болсоңуз, анда сизге Рената сериясынын атырларынын лотереясына катышууга мүмкүнчүлүк бар. Эгерде сиз жеңүүчү болсоңуз, кааласаңыз Рената жашылын, кааласаңыз Рената кызылын аласыз, тандоо сиз тараптан болот. Эгерде алтын шакекти утуп алган болсоңуз, шакек кереги жок, мага акчасы эле керек десеңиздер, анда 3000 сом сиздин жеке счетуңузга которулат же регистрационный номериңизге салынат. Мынакей, 3000 сом. Ал эми набор азырынча белгисиз. Эми сиздер бир эле учурда мына ушул лотереянын баарына катышканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эгерде сиз 10 адам каттасаңыз, 10 адам каттасаңыз, 10 адам каттасаңыз, беш адамды каттаганыңыз үчүн Алтын шакек лотереясына катышасыз, үч адамыңызды каттаганыңыз үчүн күмүш набор лотереясына катышасыз, ал эми эки адамды каттаганыңыз үчүн Рената сериясынын атырларын утуп алууга катышсаңыз болот 10 адам менен. Кааласаңыз, жок, мен Алтын шакекке гана катышам десеңиз, анда Алтын шакек лотереясына атыңыз эки жолу кетет. Эгерде сиз сегиз адам каттап калган болсоңуз, анда сиз Алтын шакек лотереясына жана күмүш набор лотереясына катыша аласыз. Эгерде жети адам каттап калган болсоңуз, анда сиз Алтын шакек лотереясына жана Рената сериясындагы атырларды утуп алууга дагы катышсаңыз болот. Мына ушундай сонун мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып калыңыздар. Ушул мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, командаңыздарды кеңейтип, чоңойтуп, бизнесиңизди дагы өркүндөтүп алсаңыздар болот. Эми мындан кийинки видеодо мына бул биринчи шагтан өтүп жаткандар үчүн Глэм Тим сериясындагы продукттар жөнүндө болмокчу. Анда эмесе токтоп туруңуздар, кийинки видеону да көрүп коюңуздар.